Айтамын гана, эй, атадан гана калган мурасты. Жаңырып заман, эй, жаңы муң баба салтын улантты. Сен жети атаңды билесиңби? Ооба, айтып берейинби? Фархат, Аманкул, Карабек, Эсеналы, Болот, Райымберди, Чотуш. Эми сен жети атаңды билесиңби? Ооба, билем. Айтчы ага. Уланбек, Авазбек, Соорбек, Санныбай, Бакыт, Төңтөрт. Сен кыргыз болуп жаралганыңа сыймыктанасыңбы? Ооба, мен сыймыктанам, аябай сыймыктанам. Эл ичинен элдери качкан жаман, жең ичинен жерлерин саткан жаман, көлкөсүнөн күйүтү арбын болуп, күндүз күнү кызарып баткан жаман, кайра башкы каныңа сиңип кыргыз, кастарыңды башкага тигип кыргыз, кайырчыдай жер кезип жүрө бербей, кадырыңдын алдына бирик кыргыз. Садага чаап салтыңды кечкен болбойт, келечектин кендирин кессе болбойт, ыйман абийир арыңды сыйрып салып, ырысыңды эби жок тепкен болбойт, бууданыңды кайрадан минип кыргыз, бүт милдетти моюнга илип кыргыз, тууңду көтөр ар дайым бийик кыргыз, түркөйлөргө чөгөлөп тизе бүкпөй, түндүгүңдүн алдына бирик кыргыз, түндүгүңдүн алдына бирик кыргыз. Айтамын гана, эй, атадан гана калган мурасты. Жаңырып заман, эй, жаңы муң баба салтын улантты.